Саламатсыздар, урматты Теңир Тоолук телекөрүүчүлөр. Адаттагыдай эле жума күндүн таңында Теңир Тоо таңы сиздер менен биргеликте таңды тоозууда. Мына ушул бүгүнкү таң өзгөчө таң болууда. Себеп дегенде аба ырайы салкынына тартып, күздүн леби, ошол эле маалда кыштын келатканы байкалууда. Ооба, бүгүн дагы баягы күндөрдүн султаны деп жума күн экен, э? Жума күндүн таңында жалпы биздин телекөрүүчүлөргө дагы кутман таң калып, баардыгыңыздардын бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү жана ошондой эле өзүңүздөрдүн койгон максатыңыздарга бир кадам болсо дагы алдыга жылган мыкты күндөрдүн катарын толуктасын. Мына ушул бир саат бою сиздер менен биз кызматта болмокчубуз. Мен Жипара, мен Эсенбек Сталбайбыз, мына Жипара Насырова. Ошондой эле биздин кабарчылар сиздер үчүн жагымдуу берүүлөрдү, жагымдуу түрмөктөрдү даярдаган, андыктан бизден алыстаңыздар.
Дастан Биримколов. Нашундай жагымдуу чыгармадан соң Теңирдоо таңы кайрадан өзүнүн берүүсүн алдын көздөй улантмакчы. Жалпы биздин көрүүчүлөрүбүз жаңы биздин катарга кошулгандар болуп калса дагы, албетте сиздерге дагы кутман таң алып, бир алдын көздөй кадамыбызды улантмакбыз. Деги эле ошол дүйнөнүн бир өлкөнү дүйнөгө маданият жана спорт тармагы гана таанытат деп коет эмеспи? Акыркы кездери мына ошол өлкөдө бардык тармакка, анын ичинде албетте ошол маданият тармагына дагы өзгөчө көңүл бурулар болуп, аспаптары жаңырып, баягы кийимдери жаңырып деген сыяктуу жакшы бир жаңылыктар дагы орун алууда. Ошо маданият деп калдык. Негизинен ушу бизде баягы залкар жазуучулар, залкар акындар абдан эле көп. Алардын бири Алп Осмонов. Өзү өмүрү аз болсо дагы, болгону 30'дун тегеретесинде жашаган, жогорку эле учурда ал ошол өмүрүн кыскалыгына карабай эмне деген чыгармаларды жаратып кеткен. Ооба, анын чыгармалары бүгүнкү күндө дагы ар бир инсандын баягы сүйүп сүйүп окуган чыгармаларынын катарын толуктап келет. Негизи эле учурда дагы учубуз кур эмес, дал ушул биздин залкарыбыздай чыгармаларды жаратып жаткандагы акындарыбыз көп. Анда ушул залкар акын туурасында түрмөккө берсек. Ай күлсө, асмандагы топ жылдыздар алыстан, эң алыстан жымыңдашар. Аңгыча түн сүрүлүп, ай жагылып, ай батып, күн чагылтып, нурун чачар. Алык Осмонов 1915 жылы 21 мартта Чүй облусунун Панфилов районундагы Капталары айылында туулган. Ата энесинен эрте ажырагандыктан жетимдиктин азабындагы, турмуштун кыйынчылыктарындагы баштан өткөрүп, Токмок шаарындагы балдар үйүндө тарбияланган. Эмгек жолу Чабуул журналынан башталып, Лелинчил жаш гезитинде Кыргызстан жазуучулар союзунун коомдук башталыштагы катчысы кызматында иштеген. Акындын Кызыл жүк деген алгачкыры Сабаттуу бол гезитине 1930 жылы жарыяланган. Акындын биринчи жыйнагы 20 жашында Таңдагы ырлар деген ат менен чыгып тушоосу кесилет. Эч чиркин, биздин күндөр кандай таттуу, бүгүндүн эртеңкиси рахаттуу. Табият жананын музыкасы, күн санап, кандай сулуу, кандай шаттуу. Ушундан баштап анын ырлары газета журналдарга үзбөй жарыяланып, ал биротоло чыгармачылык иштин артынан түшөт. Дүйнөлүк адабияттын мыкты үлгүлөрүн үзбөй окуп, билимин тажрыйбасын тереңдетип, алардын бир тобун эне тилине которуу менен бир чыгармачыл мектептен өтүп, кыргыз фольклоруна терең маани берүү менен эл арасынан көптөгөн уламыштарды чогултуп, алардын негизинде ондогон поэмаларды жазган. Ал Пушкиндин, Шекспирдин, Низами, Шота Руставели сыяктуу дүйнөлүк адабияттын алыптарынын көркөм дүйнөсү менен кыргыз окурмандарын биринчилерден болуп тааныштырат. Жалган! Берген эмесмин! Касьон өзүнөн сура! Жаным менен карганам! Жалган! Жалган! Алык Осмонов болгону 35 гана жыл өмүр сүргөн. Бул жылдар аралыгында ондогон китептери жарык көрүп, мамлекеттик бир катар сыйлыктарга татыган. Кургак учук оорусуна чалдыгып, залкар акын 1950 жылы 12 декабрда дүйнөдөн кайткан. Мен өзүмдү үй сыртынан таңшасам, гүрс көрсөткөн оор жетер үн чыгат. Бүткөн экен кайран өмүр, кайран жан деп жалоруп, көңүлүм шондо бир сынат. Бирок акын өлгөн менен анын ырлары өлгөн жок. Канчалган мезгил өтпөсүн өз окумдуулугун жоготпой, ал тургай улам окурмандардын саны көбөйүүдө. Анткени акындын жыйнактары, поэмалары жана балдарга арналган чыгармалары орус, англис, эстон, казак тилдерине которулуп, төрт түрү япон тилиндеги дүйнөлүк акындар альманахына кирген. Кыргызстанда жалпысынан 20 жакын мектеп жана тоо чокусуна, улуттук китепканага, бир кемеге алкулдун аты берилген. Ошондой эле 60 ашык ырларына обон чыгарылып, акын тууралуу тасма тартылган. Улуттук банк 200 сомдук акчага акындын сүрөтүн көл жөнүндөгү ыр сабын түшүргөн. Ал укул банкнотко ыры жазылган дүйнөдөгү эң биринчи акын. Махаба, бирде ууда, бирде балдай,
махабат бирде учкан жагалмайдай. Мен үчүн булуттардын арасынан. Чыпара Садык Казиева, Мирзат Муталипова, Теңирдоо таңы. Көктөк айдай. Негизинен багы залкар акындар болобу же залкар инсан болобу, негизинен көпчүлүк дүйнөлүк практикада эле алардын басып өткөн жолу аянычтуу тагдырлар менен коштолот. Маселен ушул Алыкул жогоруда кеп болгон Алыкул Осмоновдун тагдыры, жашоосу, бала күнүнөн балдар үйүндө чоңоюп, андан кийин кызынын чарчап калышы, өзү жанагындай айыкпас дартка чалдыгышы өзүнчө бир трагедия. Бирок ошол эле маалда ушундай оор тагдырда жашаган залкарларга ошол тагдыры кайталангыс чыгармаларды чыгарганга түрткү берет окшойт. Ооба, сиз айткандай көпчүлүк акындардын же болбосо залкарлардын чындыгында өмүр баянына бир көз чаптырсаң, алардын баардыгы тең мына ушундай аянычтуу тагдырга туш болуп, анан ошол учурда жалаң гана бир керемет чыгармаларды жаратып калтырып кетишкен. Биз болсо берүүбүздү алдыбызга улантабыз. Көрсөтүүбүздү анда алдыбызга улантабыз. Ушул акыркы мезгилдерде лайфхак же болбосо ушундай бирге жасайбыз деп мындай бир жеңил желпи нерселерди же керектен чыккан буюм тайымдарды кайра экинчи өмүр берип, аларга экинчи жашоо берген көптөгөн нерселер чыгып атат э. Ооба, интернет баягы талаасынын бир пайдалуу жагы мына ушундай кесиптешим айткандай лайфхактардын түрү менен чыгып, аларды чыныгы жашоодо колдонсоң дагы чындыгында пайда бере туруучу нерселер экен. Бул баягы лайфхак көбүнчө баягы каражатка эконом жасоо деп дагы коюшат экен да, баягы эски буюмдарды жаңыртып жасап, аларды кайра күнүмдүк турмушта колдонуп турса дагы болот экен. Анда келиңиздер, алдыда кел бирге жасайбыз түрмөгүбүз, анда эмнени жасайбыз чогуу бирге көрөлү. Курбум Раяна, экөөбүз самын жазайбыз. Самын жазаган мага жагат. Тамак ичкенде кол жуйбуз. Чай ичкенде да кол жуйбуз. Ошондо самынды колдонобуз. Самындын основасы пищевый краситель, май, спирт, чычырканак майы, дагы боёктор. Самынга эми 10 капля лимондун майынан кошобуз. Кошулду. Анан ароматизатор кошобуз. Эми краситель кошобуз. Эми мунун баарын жакшылап алаштыра алабыз. Самы куючу калыпка спирт себебиз. Анткени көйүктөр пайдалуу болбош керек. Эми акырындап куюп баштайбыз. Спирт себебиш керек. Биздин самыныбыз даяр болду, битке күтө турабыз. Биздин самыныбыз даяр. Силер колуңарды таза жугула. Силер дагы үй шартында самын жасасаңар болот. Саламатта калгыла.
Биздин кичинекей бөбөктөрүбүз менен дагы биргеликте дайыма ошол кел бирге жазайбыз түрмөгүн алып барып келебиз. Эстеше бул дагы болсо мына ошол биздин бөбөктөрүбүздү жаштайынан эмгекке тартууга же дагы бир башка нерселерди үйрөтүүгө жакшы өлгөтсөт. Жогоруда жазылган нерсе абдан пайдалуу экен, бир гана бөбөктөргө эмес, чоңдор үчүн да. Салмынды үй шартында кантип жазып алуу боюнча кичинекей досторубуз биргеликте көргөзүп беришти. Ооба. Биз болсо сапарыбызды алдыны көздөй улантабыз. Кимде ким жаңы гана биздин катарга кошулган болсо, дагы бир ирет сиздерге кутман таң каалайбыз. Дагы алдыда бизде өткөн күнү облус аймагында болуп өткөн бир окуялар, жаңылануулар күтүп жаткан убагы. Жаңылык деп калдык. Ушу азыркы тапта коңшу Казак Республикасынын Астана шаарында 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары өтүп, жыйынтыкталуу алдында турат. 8-чи сентябрдан 12-чи сентябрга чейин, 13-чү сентябрга чейин өтүү белгиленген. Мына ушул оюндардын алкагында кечээ күнү ушу көкпар боюнча жана көкбөрү боюнча мелдештердин финалдык беттештери өткөзүлүп, ага Кыргызстан менен Казакстандын курама командалары беттешти. Бирок жыйынтыгы көкпар боюнча жыйынтык аянычтуу болду. Себеп дегенде ал жердеги калыстардын калыссыз чечими казак туугандарга тартып турушу ар бир кыргыз жаранын кейитип калыс эмес экенин көрсөтүштү. Ооба. Интернет желесинде дагы мына ушундай ар кандай пикирлер айтылып, бул багытта дагы талаштар болуп жаткан учуру. Биз болсо Нургүл Курманалиева кесиптешибизге берели, кененирээк маалымат берет. Кутман таңыздар менен, назарыңыздарда Нарын жаңылыктары маалымат программасы. Өлкө аймагында жаратылыш кырсыктарынын байма-бай катталып жатышы камсыздандыруунун маанилүүлүгүн туюнтууда. Учурда Нарын облусунун аймагында 50 миңден ашык турак жай бар болсо, бүгүнкү күндө анын 12 гана пайызы камсыздандырылган. Адистер камсыздандыруу бул тобокелдикти алдын алуу дешет. Себеби кандайдыр бир кырсык катталып, анын кесепетинен турак жайлар зыянга учурай турган болсо, мамлекеттик камсыздандыруу уюму тарабынан ал чыгым толугу менен төлөнүп берилет. Теманы кабарчыбыз улантат. Камсыздандыруу уюму ачылгандан бери 8-чи ири турак жайын камсыздандырып жаткан Аскарбек Исманбетов Атбаш айылынын тургуну. Үстүздөгү жылдын 10-чу майында катуу болгон бороон үйүнүн чатырын 18 чарчы метрин алып кеткен. Жыл сайын турагын камсыздандыргандыктан 12 миң сом өлчөмүндөгү акча каражатын алып, чатырын толуктап алды. Үйдүн эмеси тиймеде бар экен, анан төлөп беребиз деп кетти. Эми камсыздандыруу азыр жакшы эле экен. Ондай бөбөдө күтүүсүз кырсыктар көп болот да табигаттын. Ошого киртип эле жардам болот экен. Негизи табигаттын кырсыгы болбой эле койсун, бирок ошону алдын алуу максатында жардам неметүү касатында кичинекей эле акча экен, ошону жылык эле камсыздандырып турса деп ойлойм да. Ал эми Алтын Жумагулова дагы үйүнүн чатырын шамал алып кеткендиктен камсыздандыруу уюму тарабынан кайтарымсыз каражат алгандардын бири. Табигый кырсыктан жапа чеккен жарандын үйүнүн чатырынын 25 чарчы метрин алып кетип, бир жак дубалы жарактан чыккан. Мындан улам 30 миң сом деп бааланган. Ушул 18 жылы камсыздандыруу чыккандан бери эле камсыздандырып келаттым үйдү. Анан ушул жылы 10-чу майда катуу шамалда үйдүн шифрин алып кетти. Камсыздандырып жүргөнүбүздүн себеби өкмөт тараптан кайра полный толугу менен бербесе дагы жарым жартылайын берди. Камсыздандырган бул эң жакшы убакыт экен. Айттырбай келген ар кандай кырсыктарды алдын алууга багытталган мына ушул мамлекеттик камсыздандыруу уюму уюшулган 2017 жылдан бери Нарын облусунун аймагынан 4000ге чукул турак жай камсыздандырылып, 12 гана пайызы түзөт. Бирок облус аймагында жалпы турак жайдын саны 50 миңден ашык. Камсыздандырууга карата жалпы журттун кош көңүл мамилесинен улам адистер буга кайдыгер эмес мамиле кылууга чакырышат. Себеби айттырбай келген кырсыкты алдын алам десе турак жайын камсыздандыруу шарт. 16 үй бүлөгө 245.082 сом төлөдүк. Андан сырткары 6 мекеме ишканалардын, айыл өкмөттөрдүн зданияларынын жана школалардын ошонун баары биригип 6-10
чердактары алып кеткен шамага 10 майда. Ошолорго дагы төлөндү дагы жалпысынан. Андан сырткары автоунаалар бар бул жакта. Ошонун баары биригип мына быйылкы жылы 2 миллион 154 316 сом төлөндү да. Былтыркыга салыштырмалуу 694 801 сомго 9 айдын жыйынтыгы менен көп болуп атат да. Маалымат иретинде айтсак, ар бир райондун борборлорунда камсыздандыруу уюмдарынын пункттары ачылган. Кыймылсыз мүлктөрүн камсыздандырам дегендер болсо кайрылып, акысыз маалымат алса болот. Камсыздандыруунун бир жылдык басы 600 сом. Жипара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Нарын жаңылыктары. Сентябрь айынын башталышы менен облус аймагындагы 144 балабакча эшигин ачып, 2300 бала кабыл алынган. Ал эми айрым балабакчалар толук коңдоп түзөдөн өткөрүлүп, кышка карата жылытуу иштери дагы колго алынууда. Алардын катарында Кочкор районунун Кумдөбө жана Каратоо айылдарындагы балабакчалар дагы бар. Кененирээк алдыдагы материалда айтылат. Кумдөбө айылындагы бала тынуру балдар бакчасында учурда 85 бала 3 сааттык нөөмөттө тарбияланат. Аталган имарат 1986 жылы 60 орунду болуп ачылган. Бүгүнкү күндө капиталдык оңдоп түзөдөн өтүп, сырты жылууланды. Ал Кочкор райондук өнүктүрүү фондунан жана айыл өкмөттүн эсебинен каржыланып, жалпы 900 миң сомдон ашык акча каражаты сарпталды. 2022 жылы капиталдык ремонт болду бала бакчанын жарымы. Айыл өкмөт тарабынан 1 миллион 400 миң сомго. Ал эми азыр Кочкор өнүктүрүү фондунан жана айыл өкмөттүн өздүк салымынан 908 миңге сырты жылууланып бала бакчанын капиталдык ремонт болуп жатат. Биздин айыл чоң болгондуктан кезекте балдарыбыз азыр 44 бала кезекте турат. Ушундай эле оңдоп түзөө жумуштары райондун Каратоо айылындагы куруучу балдар бакчасында жүрүүдө. 160 балага ылайыкталган бул имарат кезегинде авариялык абалга кептелип орто мектептин кошумча имараты болчу. Азыркы тапта ремонт иштери уланып, керектелүүчү сумма өнүктүрүү фонддон каралган. Бул эски мектептин бир имаратын аристен 56 миң доллар каралып, перепрофилировать этип полный ремонттон өттү. Андан кийинкиси ички инвентарларын райондук өнүктүрүү фонддон 2 миллион 200 сом каралып, 600 миңи биздин айыл өкмөттөн өздүк салым болуп каралып бүтүп атат, Кудай буюрса. Белгилей кетсек, быйылкы жаңы окуу жылына карата Кочкор району боюнча жалпы 31 балабакча толук капиталдык ремонттон өтүп, жаңы инвентарлар менен толукталды. Учурда аталган жайларда 3000ге жакын жеткинчек тарбияланып, бир катар ыңгайлуулуктар менен камсыз болушкан. Жазгул Узубалиева, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары, Кочкор району. Эдуардо де Филиппонун Цилиндр, Кожокелди Култегиндин Шыпыргы өмүр, Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынан Ман спектакли жана Каардуу чал аталышындагы Жомок Муратбек Рыскулов атындагы Нарын академиялык музыкалуу драма театрынын жаңы сезонун ачат. Бул жылы театр сүйүүчүлөрүн ар кыл жанрдагы спектакльдер, классикалык чыгармалар күтөт. Ошондой эле көрүүчүлөрдүн көңүлүн буруу үчүн жаңы декорациялар, костюмдар жана техникалык жабдуулар менен толукталган театрдын ишин кабарчыбыз Жаркынай Күлташыр кызы көрүп келди. Кадимки биз китептен окуп жүргөн жомокторду сахналаштыруу чыгармага дагы бир өмүр тартуулап, анын көркөмү да таасири да арта түшөт. Бирде карышкырдын, бирде аюунун жана башка жомок каармандарынын кейпин кийген таланттуу актер Алтынбек Эдересов бул жолу Каардуу чалдын образын жаратат. Режиссердун тандоосу менен ролго алынган актер бул жолу да көрмандарын кайдыгер калтырбоонун аракетинде. Каардуу чал режиссер Жолдош Эркинбаевдин калемине таандык. Жомоктун мазмуну адам жашоосунун маңызын арттырган баалуулуктарды көргөзүүгө ылайыкташкан. Андыктан балдар эле эмес, чоңдор да көрүп койсо таасирдүү. Ошо мага болсо каардуу чалдын образын беришти. Кудай буюрса аракет кылып атабыз баягы балдарга жеткиргенгеч. Анан бул болсо мына тарбиялык мааниси ата өтө чоң роль экен. Ошо Кудай буюрса колдон келиш аракет кылып атабыз. Буга чейин баягы жомокторду ойноп келгенбиз. Анан ушу абышкан ролун биринчи ойноп атам. Анан эми ага эл тараза эл сынчы
Нарын театры тажриба алмашу максатында бул жомокто Муса Жангазиев атындагы мамлекеттик курчак театрынын талантуу актеру режиссер Аман Мамбетаконовко тапшырган. Режиссердон театр өнөрүндөгү бай тажрибасы жана чеберчилиги жомокту өзгөчө көркүмдүк менен жаңы деңгээлге чыгарары күтүлүүдө. Бул чыгармачылык кызматташтык эки театрдын маданий байланыштарын бекемдеп, актерлордун өнөрүн байытуу максатында уюштурулган. Райондун айылдын балдарын тейлөө үчүн азыр бир жаңы жомок коюп атабыз. Жомоктун аталышы Каардуу чал деп аталат. Анын автору Кыргыз Республикасынын эл артисти Жолдош Эркинбаев деген. Бишкекте курчак театрында режиссер болуп иштеген байке бар. Ошонун жомогун алып келип азыр жаңы жүздүү Нарын жергесине тартуулайлы деп даярданып атабыз. Бул жомоктун негизги максаты жаратылышка кандай мамиле кылыш керек, жан жаныбарларга кандай мамиле кылыш керек. Сөөк көтөргөндөр амин деген найман. Ошондой эле театрда мындан сырткары дагы 3 чоң спектакльдин үстүндө иш жүргүзүлүүдө. Алардын катарында Эдуардо де Филиппанын Цилиндр, Кожогелде кулу тегинде шыпыргы өмүр, Чыңгыз Айтматовдун чыгармасынан маң спектакльдери бар. Бул чыгармалар театр жамаатынын чыгармачылык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтип, көрүүчүлөргө терең мазмундуу жана эмоционалдуу спектакльдерди тартуулоону көздөйт. Рыскулов атындагы академиялык музыкалуу драма театрынын 87-чи жылкы сезонун ачып атабыз. Сезондо Цилиндр деген Эдуардо де Филиппа итальян драматургунун пьесасы менен ачабыз. Андан соң О кыздар деген Султан Раевдин да чыгармасы бар. Да сырткары Толгонай Саманчынын жолу повестинде негизделген Кубандык Касымов деген казак режиссер койгон, аны дагы элге тартуулайбыз. Маалымат иретинде айтсак, чыгармачыл жаамат даярдаган спектакльдер 17 сентябрдан тарта эл алдына тартуулана баштайт. Андыктан театр жаамааты көрүүчүлөрдүн талаптарын жана замандын чакырыктарын эске алып, ар бир спектакльди эң жогорку сапатта тартуулоонун машакатында. Жаркына Күлташыр кызы, Бексултан Жолдош Беков, Нарын жаңылыктары. Ушуну менен Нарын жаңылыктары маалымат программасынын таңкы берүүсүн жыйынтыктайбыз. Кайрадан кечки эфирден амандашканча. Мына ушундай Облус аймагында болуп өткөн орунтуу окуялардан соң берүүбүздү алдын үстөл алып атабыз. Көрүп жаткансыздар Теңир Тоо таңы таңкы түз берүүсү. Арабызга жаңыдан кошулгандар болсо, аларга да дагы бир ирет кутмантаңыздар менен деп көрсөтүүбүздү алдын үстөл алып атабыз. Кесиптеш, билесизби, баягы дүйнө жүзүндө негизинен таттуулардын түрү көп эмеспи? Анан сиз таттууга кандайсыз негизи? Жакшы суроо. Таттууну баардыгы эле айым жакшы көрөт болуш керек. Деги эле ар бир улуттун өзүнүн баягы ашканасына таандык таттуулары бар. Бир мүмкүнчүлүк болсо ар бир улуттун даамдап көргүм келет го ар бир таттысын. Ушу таттуу деп калдык. Негизинен баягы таттуулардын ичинен азыркы учурда деги эле ушу түрк ашканасында пахвала өзгөчө айтылып, анын жазалышы, анын даамы ушундай айтылып келет эмеспи? Бул пахваланын да жазалышы кат-кат болгон камыр кабаттарынан эметилип, ага бал сүйкөлүп, ушундай бир өзүн кошулмалар менен даярдалат экен. Ооба. Башка улуттар дагы да ошол түрк ашканасында таандык пахваланы жасап көрүүнү баягы практикадан өткөрүп да көрүшкөн, бирок түрк ашканасынын пахваласы бул эч бир нерсеге окшошпогон бир өзүнчө, башкача эсе айткандай, кошулмалары бар экен да. Ошонусу менен айырмаланып, жалпы дүйнө элинин бир тамшантуусуна алып келген. Мына ушул пахвала, биз айтып жаткан пахвала кандай жазылат, кандай шартта жазылат, ага эмнелер кошулат, алдыда бул кантип жазылат түрмөңүздөн таанышасыздар. Жакынкы чыгыштын таттуу азыгы сироп жана жаңгактын курамы менен даамына чыгат. Азыктын жазалыш сыры анын жука сырткы катмарында жатат. Шаар тургундары кызуу уйкуда жатышат. Бирок Каракой оглунун кондитер фабрикасында азыр кызуу иш жүрүп жатат. 1920-жылдары негизделген бул фабрика пахлава чыгаруучу дүйнөдөгү эң алгачкы жана ири фабрикалардын катарына кирет.
пахлава азығы байыркы кезден беріле чығарлып келет. Бұл азықтың пайда болғанына бері деген деле 500 жыл болған. Бұл туралы байыркы кулинардық кітептерде жазылып қалған. 5 қылымдан бері бұл азықтың құрамының негізін қамыр қошылмалары түзіп келе жатады. Бұдай ұны, су, жұмыртқа, тұз жана біраз оливка майы қолданылады. Бұл құрамның бары бірдей өлшемде қошылып даярдалады. Андан соң қамыр кесіліп, бірдей өлшемде тоғылықтанады. Бірақ пахлава үшін жайылған қамыр жылтырап тұрушы үшін ұшыншалық жұқа жайылышы керек. Алғаш бұл үшін бұл қамыр кесімі қамыр жайғыш жабдыққа салынады. Бұл қамырдың бір тоғылығы жайылғанда 10 метрге шейін жетеді. Қамырдың жайымы қадимге Лондон автобусының ұзындығындай көлемді жайылады. Бірақ оның жеті тақыр башқа. Қамыр жетішерлік деңгейде жұқа жайылды. Бірақ бұл жайымның жұқалығы дағы да жетішті болбай жатады. Андықтан компанияның бүтін жұмысшы жаматы қамырды дағы жұқартып жайы үшін аз емес тер чачулары керек болып тұрады. Қамырды жұқа жайыш үшін көп әрекет қылу керек. Бір ғана бұл чұңды іш әрекеттер керектелмейді. Мрамор ташынан жасалған стол іштің жүрішін жақсартады. Қамыр жайымын бір-біріне қаттап жайымынан іш алдыға жылады. Кемінде 10 қатмарға шейін қаттауға болады. Ал емі қамырлар жауыш болсы үшін крахмал ұны себіледі. Бұл іш әрекеттер үшін жалпы кемінде 250 кг крахмал ұны керектеледі. Крахмал қамырдың жауышуысына мүмкіндік бербейді. Пахлава азығы 40 қатмар қамырдан тұрады. Бірақ ал оғызғы салғанда ергідей болушы керек. Бізде қамырдың жұқалығын текшеру үші өзгөчө ықмауыз бар. Мұна мындай. Қамырдың тұнықтығын көріп жатасыздар ба? Гректер жана түрктер бұл азықты кемесі бірінші ойлап тапқандығын азығы езге чейін талашып жатышады. Евросоюз болса, бұл азықты официалды түрктерге ұйғарып келеді. Бұл FIFA аталған қамыр жайымынан татту пахлава азығын жазуға бір қанша ашпосшылар қатысады. Надира Мураттың уулу қамырлардың жұқа жайымын лис темірге салып баштады. Ошол эле маалда экинчи цехте пахлава үшін мисте дандарын майдалоо иши башталды. Корч миздүү лезвиялар данектерді майдалап кесіп салады. Негізі данектің табиғи майы қалышы керек. Мисте данектері абдан пайдалуу, анда Е витамини көп. Бирок сиз бүтүн листеги бышкан пахлаваны жесеңиз, ал сиз үчүн пайда алып келбейт. Мурат мисте данегинин майдасын камыр жайымына сейип жатат. Эманын үстүнө 20 камыр жайымын менен жаап чыгат. Укмуш экен, пахлава чынын деле гаремдин азыгы тура. Бир патнос пахлаваны жазуу үчүн 3 саат аралык кетет жана 10 кишинин жардамы жумшалат. Экинчи ашпосчу болсо пахлаваны жука жайымдар менен жаап турат. Бирок мыкты адис камырды мешке саларда убактысын алдын ала көрө билүүсү кажет. 46 мүнөттөн кийин бир патнос пахлаванын үстүнө кайнап жаткан шекер сиробун куюшат. Мына эми пахлава жегенге даяр. Бул ишканада күнүнө 1,5 тонна пахлава азыгын жасашат. Ал эми бул болсо Стамбулдагы пахлава азыгын сүйүүчүлөргө жакшы жаңылык. Мына ушундай дүйнөнү дөңгөрөткөн түрк ашканасынан жасала туруучу пахлаванын дагы жасалуу ыкмаларын дагы жалпыңыздар көрдүңүздөр, билдиңиздер. Үй шартында дагы жасап көрсө баягы болгудай. Бир караганда биздин кыргыздын каттамасына окшоп кетет экен. Ооба. Бирок каттама майлуу, пияз кошулса, буга болсо таттуулар кошулат экен. Ооба. Мына ушундай өзгөчө даамдын жасалуу ыкмасын көргөн соң биз берүүбүздү алдыга көздөй улантып, алдыда кайрадан бир маданият тармагына көз чаптыралы турабыз. Алдыда кеп болчу каарманыбыз облустун ардактуу атолу маданияттын мыкты кызматкери акын Гүлбүбү Байбугуева эжеке сөз боюнча сөз болмокчу. Анын чыгармачылыгы, анын эмгектери жана жасап жаткан иштери боюнча. Келиңиздер анда биргеликте көңүл буралы.
өмүрдү даңазалоо, анын кымбаттыгын даңктап айтуу, жаратман инсандардын түгүн бүгүн көркөм боектор менен кооздолгон жан дүйнөгө азык берчү мыкты чыгармалар катары эл алдына тартууланып келет. Дал ошондой залкар жаратмандардын элге тартуулаган чыгармалары ооздон түшпөй, айрымдардын жан дүйнөсүнө азык болуп жашоосуна шаң кошот. Учурда радио, теледе жана интернет сайттарда жолуккан кандай жакшы деген чыгарма аз убакытта эле өз популярдуулугуна ээ болуп, көпчүлүк угармандардын сүйүмөнчүлүгүнө айланып десек болот. Чыгарманын автору теңиртоолук акын жазуучу Гүлбүбү Байбугоевага таандык экенин көпчүлүгүбүз биле бербесек керек. Автор чыгарма тууралуу буларга токтолот. Кочактап бекем кызы кубаттуу билек менен. Эми бул жолсо кандай жакшы деген чыгарма мындан бир 2 жыл мурун, 3 жыл мурун чыккан да. Эми карасаң элдин баары эле мындай көйгөйлүү жашоодо болуп атпайбы? Бири-бири менен баягы материалдык жактан же мындай эме болуп атабы, жетишпей атышабы, катыша албай калган учурлар болот экен туугандар менен. Көпчүлүгү мигранттар алыста жүрүшөт, үйлөрүнө келе албай, балдарын көрбөй, эне атасын көрбөй калган учурлар болот экен. Эми жалпы жанына эле ушу кыргыздын акыркы кийинки кездеги жашоосундагы көйгөйлөрдөн улам кичине бир элдин көңүлүн көтөрүү максатында жазылгандар болчу да. Жолусса кандай жакшы, көрүшсө кандай жакшы деген. Ооба, чынында тирүүлүктүн эң бактылуу көзүрмөндөрүнүн бири болгону жолугушуучу мүнөттөр болсо керек. Көпчүлүк учурда жакын аралыкта туруп, жакын адамдарыбыз менен жолугуша албай жатканыбыз өкүнүчтүү. Мисалы, ата-эне, бир тууган, санаалаш достор деги эле жакын адамдарыбыз менен жолугушуу кандай бакыт. Мындан улам автор ушул чыгарманы жаратууга туура келген. Ал эми ыр саптар обонго, обону сөзүнө дал келген чыгарманы аткарып чыккан. Учурдагы эстрада ырчысы Гүлназ Чыныбек кызы ийнине жеткирип аткарып, өз күйөрмандарын сүйүнтө алды. Көрүшкөн кандай жакшы, жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Мен бул ырды мынчалык популярный болгонун деле билген эмесмин. Баягы ватсаптардан чыгып кара сөз түрүндө бири бирине жөнөтүп атышканда, андан кийин эле бул ырга 3 обончу обон чыгарган. Бирөө Нуркан Турсунбаев, бирөөнү болсо бул Дом культуранын директору Алмаз Сейсенкул уулу, аны Таня ырдап чыккан, Шералиева. Андан кийин эле бул ырды ушул мен бир ырспай аткан 80 жылдыгына барып эле ошол жерден баягы биз ушу 80 жылдыкка карата даярдыкта телевидениеге тартылып атып, маданият каналында. Ошол жерден мен бир Оштук ошол Баткен облусунун Мамарасул Мамлянов деген обончу менен баягы бир экөөбүздүн баягы координаторлук Испаевка клубу боюнча координаторлук эмеде жолуп калып эле, анан ушул киши ушул ырымды алып обон чыгарайын эже дейт, а мейли дедим. Анан ушул обон чыгарды. Чыккандан кийин эле бир күнгө жетип жетпей эле муну ушул Гүлназбек болсун кызы аябай сурап, анан мен эми ал Гүлназ Чыныбек кызын делеби молодежь ырлар деп жүрүмүн, көп билчү эмес экен. Анан өзүңөр билгиле деп айттым мен кимге ишип кандай ырдайт деп. Анан ушул кыз алды, бат эле бир 5-6 күнгө жеткен жок, аранжировка кылып чыгарды. Биринчи мен өзүмдүн фейсбуктагы баракчама чыгаргам, анан ошондон эле вообще уйку бербей калчу. Түндөп күндөп алыста тааныштар, жакындагылар ошолор жөнөтүп кой, жөнөтүп кой деп элечи. Ошону андан кийин карасам эле көп, мен деле баягы көп кызыкпайт экен. Ютубта карасам эле миллиондогон просмотр, кичинекей баладан баштап кемпирге чейин ырдаптыр. Жан дүйнөбүзгө жагымдуу маанай тартуулап, көңүлдөрдү кубантып, жашообузга шаң кошкон обондуу ырлар кимдир бирөөлөрдүн ички дүйнөсүнө алаамат салып, он ойлонуп тогуз толгонгон машакаттуу изденүү менен жаралат. Демек, ырда автордун деми, жан дүйнөсүнүн бир үзмө бар экени көрүнүп турат. Жазгүл Субалиева, Жолдош Курманбеков, Мирзат Муталипова, Теңиртоо таңы. Жолуккан кандай жакшы, жолуксак кандай жакшы. Мына ушундай хит ырларды жараткан жазуучу Теңиртоодон экенин көпчүлүк биле бербесе керек, э? Ооба. Бүгүнкү күндө өзүнүн баягы популярдуулугу менен жалаң тойлордо, жакшылыктарда баягы жолуксак кандай жакшы аталышындагы ыры жок, бир да жакшылык өтпөй калды окшойт. Ооба, туура айтасыз. Негизинен ушундай чыгармалар бир адамдын жан дүйнөсүнөн эмет урушташып чыкса, ал эми күйлөр дагы ушу өзгөчө бир учурларда жаралат экен.
Ава, алдыда бизде Гүй Баяны, кайсыл күнүн тарыхы жөнүндө кеп болорун биргеликте көңүл буралы. Негизи эле ар бир жаралган чыгарма болобу, күй болобу, анын бардыгын тең өзүнүн жаралуу тарыхы бар. Келиңиздер анда Гүй Баяндан биргеликте. Ыбырай Атабыздын классикага айланган «Жаш тилек» деген күйсү 1925 жылдары чыгарган экен. Бул күй терең ойлуулугу, музыкалык маңызынын байлыгы, кайрыктарынын кайталангыс жаңылыгы, түстүүлүгү менен айырмаланат башка күйлөрдөн. Чакырык түрүндө билимден илимге арта калган жаштарды окууга үгүттөйт. Күйдө алардын кылымдан бери келе жаткан көксөгөн тилеги эми гана ишке ашып келе жаткандыгын салтанаттуу түрдө белгилеген. Осмонкул акын айтат дейт. Тумандын уулу Ыбырай жаш тилектей күй тапкан, мындай күйүнү ким тапкан? Далай комузчуга сын таккан, бир койдун кылым бүт таккан, сыдырып келип жүз таккан. Жаш тилекке келгенде тегирмендей чоң колду тепкенин жогору жагынан тегирмендей чуркаткан экен деген. Азыр ошол сиздерге Ыбырай Атабыздын жаш тилек деген күйсүн аткарып берейин. Thank you.
Нашундай бир күнүн баяны, анын жаралуу тарыхы дагы жалпыңыздарга тартууланды. Биз болсо сапарыбызды алдыны көздө улантып, бөбөктөр үчүн дагы атайын жакшы бир мультфильм даярдап алабыз. Кеңестер анда кичинекей бөбөктөр баягы бала бакчага же мектепке барбай алган бөбөктөрүбүз болсо экранга чукулураак келип биз менен биргеликте эне тилибизде мультфильм көрүңүздөр. Козулар. Иреттүүлүк. Бардык балдар сыяктуу эле, козулар да оюнга алаксып, кантип заманда башламан кылып салгандарын байкабай калышты. Мындай майда детальдар үчүн лупаны же атайын шаймандарды колдонуу керек. Эх, абдан кичинекей бурагыч же абдан кичинекей машина. Борсок, сен эмне? Учукчусуңбу? Жок, мен птерозавр болчумун. Эми мен тиранозаврмын. Ай, тармал. Оюнчуктарыңды эмне чачасың? Кел чогу бир оюн ойнойбуз. Макул. Ачты окшойт. Менин да курсагым ачты. Анан да чарчап калдым. Силердин бул кылганыңар эмне? Бомба жарып жибердиңерби? Апам көрсө урушат. Козулар, сейил дегени ким барат? Бөлмөңөрдөсүңөрбү? Жок, биз бөлмөдө эмеспиз. Анда сүйлөп аткан ким? Бул биздин үйдөгү башаламандык сүйлөп атат. Булут, бизге жыйнаганга жардам берчи. Мен чачтымбы? Өзүңөр чачтыңарбы? Өзүңөр жыйнагыла. Эч нерсе эмес, боорсок. Биз азыр эле жыйнап салабыз. Кел, оюнчуктарды бул себеттерге бат-баттан салып жиберели. Жарайт. Тармал менен боорсоктун колунан бөлмөнү иретти. Керект экен, көрөлү. Болдубу эми? Булут, боорсок экөөбүз кандай бат жыйнадык көрдүңбү? Бат экени го түшүндүктү. Бирок силер жыйнабай эле тыгып салдыңар го бар. Тыгып салдыкпы? Жыйнадыкпы? Кандай айырмасы бар? Айырмасыбы? Жыйноо албетте оңой эмес. Биринчиден таза болуш керек. Анан кайсы буюм кайда турганын да билиш керек. Тармал, мага лупаңды берип турчу. Борсок, биз лупаны кайсы себетке салганыбызды билбейсиңби? Мен аны көргөн жокмун. Сенчи, борсок, сүйүктүү тиранозавр оюнчугуңду кайда жыйнадың? Билбейм. Иреттүүлүк деген керек бекен, жигиттер? Машиналар машина менен, карандаштар карандаштар менен, динозаврлар динозаврлар менен. Эй, сен эмне кылып жатасың? Силерге жыйнаганды үйрөтөм. Булут кимди болсо да иреттүүлүккө үйрөтөт. Оо,
қандай азаматтар? Қандай соны мереттеулік? Ола, бізді қан балдар біз. А менің ұстақанамды нечі азыр чындап чаржайды. Ошон үйреттегенге сілердің жарнамынар керек. Бүгін еміз. Ола, бүгін біз сейілде үзді. Ура! Нашында бөбектерге арналған қырғыз тіліндегі мультфильмден соң бүгінгі эфирімізді жиынтықтаймыз. Кейінгі аптаның дүйшөмбі күні сіздермен амандашқанша сақ саламатта тұрыңыздар. Қайрадан эфир арқылы амандашқанға чейін аман болыңыздар. Алдағы екі күндігі салу күніңіздер жақшы өтсін. Жалпыңыздарға дағы бір рет құтманда. Тынбай жүрчелек душмандарды жеңіп